Акыркы мезгилдерде биздин коомубузда жаш балдарга, энелерге жана аял кишилерге болгон зордук зомбулуктар көбөйгөндүгү байкалып атат. Жакында эле, мына, өзүңүздөр жакшы билгендей, ушу Бишкекте мурдагы милиция кызматкеринин мыкаачылыгынын негизинде аял киши, эне, үч баланын энеси атып өлтүрүлдү. Бул деген биздин укук коргоо органдарынын, коопсуздук кызматтарынын, прокуратура кызматтарынын шалаакылыгынын негизинде болду деп айтамын. Себеби ошол маркум, атып өлтүрүлгөн Жибек деген биздин жараныбызга коргоо карточкасы берилген экен. Демек, коргоо карточкасы берилгенден кийин ошол жерде жашаган участковыйлар, ошол жерде иштеген биздин органдын кызматкерлери ошол аялдан кабар алыш керек эле, кантип корголуп атканын сураш керек эле. Ошол аялдын укугу кордолбой атабы, ошого зомбулук көрсөтүүчү объект эмне менен алектенип атат, кандай жүрүп атат, ушунун баардыгын караш керек эле. Бүгүнкү күндө ушул нерсенин баардыгы каралган эмес. Бул жөн гана колуна коргоо баягы карточкасын карматып койгон, ошону менен болду. Ал аял менен эч ким иши болгон эмес. Ушул маселе боюнча азыр бизде тергөө башкы башкармалыгында тергөө иштери башталды. Укук коргоо органдарынын шалаакылыгынын негизинде болгон ушул кылмышты биз аягына чейин тергейбиз. Тергеп, укук коргоо органдарынын дагы жоопкерчилигин карап чыгабыз. Өзүбүздүн милдеттерибизге так жооп бербегендигибиз үчүн биздин аялдарыбыздын, энелерибиздин, балдарыбыздын укуктарын коргой албастан ар түрдүү зомбулук көрсөткөн жанагы граждандарыбыздын негизинде кыйынчылык түзүлүп калышы мүмкүн. Ошондуктан бул бизге мындай мисал болбош керек эле, бирок турмуштун ачуу чындыгы бул бизге чоң мисал болду, чоң сабак болду. Мындан ары жергиликтүү бийлик органынын башчылары, укук коргоо органынын башчылары, органы безопасности чогуу биргеликте ушул маселелерди талдап чыгышыңар керек. Айрыкча ушу мына айыл жерлеринде жашаган жерлерде, айыл жерлеринде, райондордо зордукчул адамдарды, ошогон ыктаган адамдарды алдын ала байкап, алдын ала алар менен профилактикалык иштерди жүргүзүшүңөр керек. Качан эле ушу бирөөнү атып өлтүрүп коюп, качан эле бирөөнү зордоп койгондон кийин барып карабастан, алдын ала ошону карашыбыз керек. Алдын ала кайсыл жерде ким аракеч экендигин, ким дебошир экендигин, ким туура эмес жашоо образын жүргүзүп аткандыгын ар бирин билишиңер керек, ар бирин билишибиз керек жана ошолорго карата профилактикалык иштерди жүргүзүп, чара колдонушубуз керек. Мына ошондо элибиз тынч жашайт, мына ошондо биздин жөнөкөй адамдарыбыздын укуктары корголот. Бул маселе боюнча биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич дагы алдыбызга чоң чоң тапшырмаларды койду. Мына ушул маселе боюнча ар бириңер сураласыңар. Эгерде мындан ары, кудай сактасын дагы, мындан ары кайсыл бир райондо, кайсы бир айылда ушундай окуяларга туш боло турган болсо, ошол райондун жетекчилери, айыл өкмөттүн жетекчилеринен тартып, милиция кызматкерлери, коргоо кызматкерлери, органы безопасности, прокуратура, баардыгыңар жооп бересиңер. Ошондуктан ишти күчөткүлө. Кабинеттерде отура бербестен, көчөгө чыгып, айыл айылды аралап, ошол адамдардын баардыгын алып чыгышыңар керек. Ошол адамдар баардыгы силерде учетто туруш керек. Ошондо гана жөнөкөй адамдардын укуктары корголот. Бир аял кишини атып таштады деп унчукпай отура бербестен, ошого биз дагы жоопкер экендигибизди сезишибиз керек. Биз дагы ошонун эле катарында, мына мен дагы жоопкер экенимди сеземин. Ошол бала аялдын алдында, ошол Жибек аттуу кыздын, келиндин алдында баарыбыз жоопкер болдук, баарыбыз жоопкер болдук. Дагы бир жолу белгилеп айтып коеюн: ал Жибек аттуу кызга коргоо баракчасы колуна тапшырылган. Аны биз коргошубуз керек эле, аны биз сакташыбыз керек эле. Ошол зөөкүр күйөөсүнүн алдында биз чараларды көрүп турушубуз керек эле. Ошол күйөөсү сезиш керек болчу, биздин ал аялды коргошубузду билиш керек болчу. Ал эми биз аны жасабастан. Кагазды колуна берип койдук, болду, эми кандай жашасаң, ошондой жаша деп тим койдук. Байкай албай калдык биз ошону. Биз ошону сезбей калдык. Биз ошого күчүбүз байкаганга, сезгенге, ошону коргоп, сактап калганга мүмкүнчүлүгүбүз болгон жок. Мындай нерсе мындан ары кайталанбаш керек. Дагы бир жолу айтайын. Туура, эл болгондон кийин элдин арасынан ар түрдүү адамдар чыгат экен. Жакшысы бар, жаманы бар дегендей. Бирок ошолордун кайсыл бир деңгээлде азайтышыбыз керек. Азайтышыбыз керек. Биз тим койбош керек. Кандай жашаса, ошондой жашасын. Эмне болсо, ошо болсун. Ичкенин иче берсин, чеккенин чеге берсин. Баласын уруп коебу, союп коебу, аялын кууп чыгабы же башка бир кыз келиндерди зордоп коебу, унчукпай карап отура бербестен, ошолорго катуу чараларды көрүшүбүз керек. Мыйзамда белгиленген, мыйзамдын чегиндеги катуу чараларды көрсөк эле, кайсыл бир деңгээлде ушул маселе азаят, туугандар. Ушуга катуу көңүл бурушуңарды мен силерден өтүнүп кетемин жана бир жагынан, экинчи жагынан талап коемун. Бул урматтуу президентибиздин баарыбыздын алдына, күч структуралардын алдына койгон талабы ушундай. Мына кечээ курултайда президентибиздин айтканын уктуңар да, туурабы? Эмне деп айтты президент? Ар бир адамыбыздын, ар бир биздин гражданыбыздын укуктары корголуш керек. Ошондуктан мына биз форма кийип, ошондуктан күч структурасы болуп, ошондуктан баардыгыбыз мына чогулуп алып туруп жүрөбүз ушул жерде. Бирок адамдарыбыздын, өзүбүздүн адамдардын укугун коргой албай атабыз. Мындан ары ушул маселеге катуу көңүл бурушубуз керек. Милиция кызматкерлери, уктуңузбу? Милиция кызматкерлери, айрыкча силерде мына өздүк курам көп, кудайга шүгүр, баардыгына шарттар түзүлгөн. Участковыйларыңар бар, ар бир райондордо РОВДлар бар, алардын личный состав бар, туурабы? Ар бир район, ар бир поселокто участковыйлар бар. Иштеткиле да ошолорду. Айлыктарды көтөрүп бердик. О, мына жанагы штаттарын көбөйтүп бердик. Бүт керектүү нерселерди жасап берип атабыз. Демек, иштешиңер керек. Эгер мындан ары иш болбой турган болсо, мындан ары дагы ушундай шалаакылык боло турган болсо, анда биз силерге, укук коргоо органдарына, Улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин кызматкерлерине, прокуратура органынын кызматкерлерине чара көрө баштайбыз. Чара көрө баштайбыз. Себеби ансыз болбойт. Баардыгыбыз жоопкерчиликтүү болушубуз керек. Билинбестен айылдарда зордукчулдар көбөйдү, аракечтер көбөйдү, дебоширлер көбөйдү. Мына ошолорго биз чара колдонушубуз керек. Мыйзамдын гана чегинде. Аларды ар дайым учетко алып турушубуз керек. Алардын жүргөн турганын карап турушубуз керек. Эгер жүргөн турганы чектен ашып атса, мыйзамдын чегинен чыгып аткан болсо, тез аранын ичинде чара колдонушубуз керек. Эч кимден сурабастан, эч кимге кайрылбастан, силердин укугуңар бар ошондой. Ошол укугуңарды колдонуп туруп, өзүңөрдүн жумушуңарды так даана аткарышыңар керек. Жана башында айтып өттүм, ар бириңер жоопкер болосуңар. Мындан ары ар бир үй бүлөнүн зордукчул зомбулугуна, аял кишилердин айрыкча, себеби эркек кишилер андай нерсеге өтө эле сейрек кездешет, эркекке болгон зомбулуктар. Айрыкча зомбулуктар аял кишилерге, балдарга, жаш балдарга, кыз келиндерге көрсөтүлүп атат. Кыз келиндерибиз ыдык көрүп калып атат. Ошолор корголбой калып атат. Мындан ары баарыңар жооп бересиңер. Айтып коеюн. Мына ушул менин айткан сөздөрүмдү баардык жерге таркатып койгулагын. Бул бир эле Ысык Көл облусуна же Ысык Көл облусунун Ак Суу районуна тиешелүү эмес, бүт республика боюнча. Кайсыл жерде, кайсыл айылда, кайсыл айыл өкмөттө же райондо ушундай зордукчулуктар боло турган болсо, ошол жердин укук коргоо органдары, органы безопасности, органы прокуратуры, так, местные органы власти будут отвечать по всей строгости закона. Надо будет, мы вас будем привлекать. Так как, чтобы этих дебоширов не было.